Саламатсыздар, урматты замандаштар. COVID-19-ға қаршы жолысы алдын алу бағытында сұныштай тұрған дәрігер байланышта көрсетуісі қайрыдан назарыңыздарда. Емесе бүгін көрсетуізді біз иммунитетіміз, қорғану системамызды қантип күштендіреміз. Жана COVID-19-ға қаршы қантип тұрыштық бергідей қылып қармаймыз. Мұнышы турасында сөз қылмақшығыз. Емесе студиямызға келген әдісіміз Ақымбаева Асел Қуанышбековна, республикалық денсаулықты чыңдоо борборунун дәрігер эпидемиологу. Саламатсызбы, студиябызга кош келипсиз. Асел Куанышбековна, алгач ушул ковидтен сактанууда биздин коргонуу системабыз күчтүү болуш керек деп айтып эле келатабыз. Бирок ошондой болсо дагы биз айткан иммунитет ушул коргонуу система туурасында кыскача түшүндүрмө берип өтсөңүз. Рахмат. Иммунитет бул биздин бул татаал система негизи өзү. Иммунитет бизди тышкы чөйрөдөгү патогендерден коргойт. Патогендер дегендерибиз бул бактерия, вирус, грибок болобу же паразит болобу, мунун баары патоген деп айтылат. Андан тышкары химиялык заттардан да коргой турган бул иммундук система. Биздин ден соолук иммундук системабызга жараша болот. Иммунитетибиз канчалык күчтүү болсо, ооруларга туруштук берүүбүз да ошондой жакшы болот да. Иммунитетибиз эми биздин клеткалардан турат иммундук система. Бир органдары, бул органдары жана красный костный мозг деп коебуз, жана селезенка, көкпор, тимус, андан тышкары аппендикстин ичинде лимфоидный ткань бар жана миндалина. Ошолордун баары органдарга кирет жана ошол жерден иммунитеттин клеткалары пайда болуп чыгат да. Анчалык терең кетпей турсаңыз, себеби дегенде бүгүнкү күндө биз пандемияны козгоп аткан COVID-19 жөнүндө сөз кылып атпайбызбы? Эми ушул иммунитет менен COVID-19 байланышын дагы айтып өтсөңүз. Рахмат. Негизи бул COVID-19 оорусу көпчүлүк учурда жеңил өтүп кетип атпайбы? Бул иммунитеттин күчтүүлүгүнөн да 80% учурда жеңил өтүп кетет да, анан калган учурда жанагы ооруканага жатып оор түрүндө өтүп атат. Иммунитетибизге жараша болот. Жеңил өткөнү эми жана андай эле температура көтөрүлүп, кичине жөтөл мындай жеңил өтүп кеткени ушул да. Ооруканага жатпай, жатпай эле үйдөн эле жана дарыланып атканыбызда ошол. Дагы иммунитетибиз эми көп түрлөргө бөлүнөт негизи. Клеточный иммунитет, гуморальный иммунитет, активный, пассивный негизи түрлөрү көп да. Анан адам төрөлгөндө бул тубаса иммунитети менен төрөлөт өзү. Андан сырткары жасалма иммунитет деп коебуз. Бул жашоо шартыбызга байланыштуу пайда боло турган иммунитет да. Мисалы алсак, адам ооруп айыккандан кийин иммунитет пайда болот. Бул жана ветреная оспа же болбосо кызамык кори оорусунан айыксак, бул активный иммунитет болуп калат. Ал эми пассивный иммунитет деп биз жана вакцина иммуноглобулиндерди алганда бул пассивный иммунитет пайда болот да. Демек ошондо дагы эле ковид менен байланыштырсак кандай болот? Ошондо ковид жанагы азыр вакцинадан баарыбыз эле отказ кылып атабыз. Ошону айта кетет элем, бул эмдөөдөн жок дебей алышыңыздарды суранат элем да. Анткени азыркы жаңы чыгып аткан мутация болуп атат бул вирус. Бул иммунитетке карабай эле жугат экен. Иммунитеттин жакшы болгон адамдарга деле жугуп оор түрүнө алып келип атат да, башка дүйнө жүзүнө эгер байкап көрсөк. Ошон үчүн вакцина алганда иммунитетибиз бул вакцинадагы бул иммунитет да, ушуну түшүнүшүбүз керек да. Вакцина алуу менен COVID-19 өзүбүздү коргой алат экенбиз. Ал эми ушул жерде эле сиз иммунитет жөнүндө айтпадыңызбы? Иммунитеттин өзгөчө бир белгилери бар да, туурабы? Ооба, иммунитет жакшы болгон белгилери бул адам оорубайт, ооруса дагы бир жылына бир эки эле үч эле жолу ооруйт. Балдар болсо жана ай сайын көп ооруп атпайбы? Бул иммунитеттин түшүп кеткендиги да. Жана тырмактын сынысы, чачтын түшүүсү, бат батан ооруй берип, настроениясы түшүп деги эмелер белгилери көп да. Айтсаңыз ушул жерде элечи жанагы COVID-19 менен оорубаган адам деле кээде психикасычы ушундай ооруларды көрүп атып, демек мен дагы ооруп калышым мүмкүн деп атып эле кошо ооруп калышат. Мына ушул жөнүндө дагы эмнени айтат элеңиз? Бул эми коркуу сезим да. Адам негизи коркпош керек. Оору жукса дагы жеңил өтүп кетем деп позитивный настройго өзүн мындай түртүш керек да. Психика менен иммунитеттин байланышы бир эле болот да, туурабы? Бир. Эгер дайыма маанайды көтөрүп жүрүп, жакшы мындай настройдо жүрсө, анда бул иммунитети дагы мындай жогору болот да. Мындай иммунитети күчтүү болот.
Ошондуктан эч качан оорубайбыз деп өзүңөрдү жакшы бир жолго, жакшы маанайда кармаган аракет кылышыңыздар керек экен. Ошол эле учурда дарыгерибиз айткандай, иммунитетибизди, коргонуу системабызды күчтөндүрүүбүз керек экен. Бизге келген каттарга биз дароо эле жооп берип өтсөк дейбиз. Кийинки суроолорубуздун бири COVID-19га каршы эмделген адамдар кайрадан ооруп калышы мүмкүнбү дейт. Туура суроо. Эмделген адам ооруп калышы мүмкүн, бирок жанагы ооруканага жатып калуу коркунучу азаят да, ооруса да жеңил түрүндө өтүп кетет. Бул эмдөө бул 100% мындай оорубайсың деген кепилдик жок, ооруп калышы мүмкүн, бирок жеңил түрүндө өтүп кетет. Дагы бир суроого жооп берсек дейбиз, COVID-19га каршы кимдер эмделиш керек, кимдер эмделбесе болот? Туура суроо. Негизи бул COVID-19га каршы азыр вакциналардын баардыгы бар бизде. Төрт вакцина бар, бул Спутник, Синофарм, AstraZeneca жана Казакстандын вакцинасы келди. Азыркы күндө эмделип уже башталды. Негизи 18 жаштан жогорку жарандардын баардыгы эмделсе болот. Бирок булардын ичинен жана боюнда бар, эмчек эмизген аялдар, жанагы өнөкөт оорулары курч фазасында болуп жаткан, ооруп жаткан адамдар, андан сырткары температурасы жогору болуп, мындай азыр мындай жугуштуу оорулар менен ооруп жаткан адамдар эмдөө алганга болбойт. Андан сырткары учурда болуп калса. Ушул жерде эле айтып өтсөңүз, мына жайкы мезгилде сезондук оорулар козголот эмеспи? Диарея, ич өткөк. Ушул ич өткөк козголуп аткан мезгилде иммунитет биз айтып аткан түшүп кетиши мүмкүн. Мына ошону дагы эмнеден байкашып, эмне кантип ушул ковидтен өздөрүн коргой алышат? Башка сезондук оорулар козголгон учурда. Бул сурооңузга кандай азыр ооба, сиз айткандай бул ич өтүү жана андай инфекциялык оорулар чын эле иммунитетти түшүрөт. Жугуштуу оорулар. Жугуштуу оорулар бул эң биринчи иммунитет түшүргөн ооруларга кирет да. Анткени антибиотиктер менен көп убакытка дарыланышат. Адамдын жанагы ич өткөндө болгон питательный вещество деп коебуз, болгон жана азык заттардын баары чыгып кетет. Ошон үчүн эмделбей турганы туура бул учурдачы. Анан дарыгердин көрсөтмөсүнөн кийин, айыккандан кийин анан эмделсе болот. Ошол айыккандан кийин баары бир деле канчалык болсо дагы биз козгоп аткан коргонуу системабыз алсырап калат да, ошол канча убакытта өз калыбына келет негизи эле? Иммунитет негизи ар кандай да. Ооруп айыккандан кийин негизи бул вакцинацияга бул көрсөтмө. Бул 2 жуманын ичинде оорубай тургандыкта, 2 жума эгер адам өзүн жакшы сезсе, 2 жуманын ичинде анда ала берсе болот. Мындай күтпөш керек да. Температурасы жок болсо, өзүн жакшы сезип турса, анда иммунитети алсыздыгына карабай ала берсе болот. Ошол төмөндөгөн өзүнө келе элек иммунитет канча аралыкта, канча убакытта өзүнө келет? Бул сурооңузга мындай деп жооп берет элем. Бул негизи иммунитет бул татаал система болгондуктан көп убакытта өзүнө келиши мүмкүн да. Анткени жанагы иммунитет түшкөндө бул жанагы клеткаларыбыздын дагы жоголуп кетиши болот да. Анан көп учурда мындай көп убакыт талап кылынат. Иммунитетти көтөрүү керек. Мындай учурда айта кетет элем, бул жанагы эле иммунитетти кандай учурда көтөрөбүз? Туура тамактануу, күндүн режимин мындай туура иштеп чыгуу, уйку, өзүнүн маалы менен жана жаман адаттардан арылуу, арак ичпөө, тамеки тартпоо дегендей нерселер да. Түшүнүктүү, түшүнүктүү. Бизге келип түшкөн каттардын биринде коллективдүү иммунитет дегенди түшүндүрүп берсеңиз дейт. Иммунитет бул жамааттын көпчүлүк бөлүгү, бул эмдөөдөн өткөндө да, анан негизи 70%ге чейин эмдөөдөн өткөндө бул коллективдүү иммунитет пайда болот. Ошо коллективдүү иммунитет пайда болгондо ушул жамааттын ичинде оорунун жайылышы токтойт да же азаят. Калган бөлүгү жана ала албай кала турган адамдарыбыз бар да, кичинекей балдар, боюнда бар аялдар, эмчек эмизген аялдар, же болбосо катуу оору менен ооруп аткан, аллергиясы бар адамдар, ошолорду ошо эмдөө алган адамдар дагы коргойт да. Өздөрүн да коргойт жана айланасындагы адамдарды да коргойт. Чөйрөгө ооруну жайылтпаганга э. Ошол эле бизди азыркы учурдагы шайыбызды кетирип аткан COVID оорусу.
COVID орусуна биз ошо азыркы компания жүрүп жатпайбы, ошо вакцинанын биз коомдун 70% биз эмдешибиз керек да. Анткени ошондо оору жайылыш токтойт. Вакцинация бул эң эффективдүү жана коопсуз жолу болуп саналат да, бул оорун жеңишибиз үчүнчү. Анткени баарыбыз көрүп жаткандай дүйнө жүзү эмне кылаарын билбей калдык элек былтыр. Вакцина эртерээк ойлонуп табылса болот экен деп тиледик элек. Азыр вакцина ойлонуп табылды, башка өлкөлөрдүн баарын карасак баары эле эмделип жатышат. Корккон жок. Биздин Кыргызстаныбызга келсек, бизде отказ кылгандар көбүрөөк болуп, жана андай ар кандай имиштерге ишенип алгандар көбүрөөк болуп атат да. Ошон үчүн айта кетет элем, жана андай көп жаман интернеттеги нерселерге ишенбей, биздин врачтарга, дарыгерлерибиздин айткандарына ишенип, эмдөө алып кетишиңиздерди суранат элем да. Жакшы айттыңыз. Мындан 2-3 жума мурун 2.7% биздин өлкөдө жарандарыбыз эмделген. Азыркы учурда канчасы эмделди? Азыркы учурда менде азыр бүгүнкү күн негизи күн сайын 15 000, 20 000, 30 000 деп күнүнө эмделип жатат. Азыркы учурда 20%дан ашыгы эмделип бүтүп калды. 50%дан ашканда жанагындай жамааттык иммунитет дегендин катарына кирейби? 50%дан өйдө 70%га чейин бул коллективдүү иммунитет пайда болот. Буга чейин анча деле маани бербей жада калса балдарды эмдөөдөн дагы баш тартып жүрүшкөндө. Азыркы учурда элдин кабыл алуусу кандай болуп атат? Биринчи, бул вакцина деген эмне экенин түшүнүп алсак да, вакцина бул медицинский препарат. Биздин организмибизге жана антителаларды чыгарыш үчүн куюлат да. Вакцина биздин азыркы убакта 20%дан ашык оорулардан сактайт. Тарыхка карасак, биз баарыбыз эле билебиз, УЧЧК жана столбняк, коклюш, полиомиелит дүйнө жүзүн мындай коркунучка алып келген оорулардан сактады. Вакцинанын чыгарылышы бул медицинанын жетишкендиги деп эсептелет да азырчы. Анткени вакцина менен биз жана айтып өткөндөй 20%дан ашык инфекциялык оорулардан сактанып келатабыз. Балдар төрөлгөндөн баштап эле азыр вакцинанын төрөлгөндөн баштап ошо төрө түйүнөн эле жасалып баштайт. Бул вирусный гепатит Б жана БЦЖ вакцинасы ошо роддомдон эле жасалат да. Вакцина бул иммунитеттин жасалма түрүндө чыгарылышы да. Азыркы жарандарыбыз бул азыр роддомдон эле отказ кылып жатышпайбы? Анткени жанагындай имиштерге ишенип, бирок мен айта кетет элем, вакцина бул эң керектүү бул нерсе деп айта кетет элем. Анткени вирусный гепатит Б кандай коркунучтуу оору? Бул жанагы боордун сарык оорусуна алып келет. Туберкулез, жанагы коклюш, жанагы биздин практикабызда болду да. Коклюш жана адамдар отказ кылганда балдар тиги жөтөлүп ыкышып, ыкышып мындай дем ала албай чарчап да калышы мүмкүн да. Анан ошондой оорулардан кийин ата энелер өздөрү суранышып жасатат элек, биз туура эмес кылыптырбыз деген учурлар болот да. Түшүнүктүү. Демек азыркы биздин жарандарыбыздын кабыл алуусу кандай болуп атат? Эмдөөнү? Негизи ошолордон отказ кылбай вакцинаны алып эле жүргөндөрү туура деп эсептейм. Мына ушул коргонуу системасын сөзсүз түрдө эмдөө албай деле мындай өзүбүздүн шымыр ден соолукта жашап, сергек жашоодо жашообуз көтөрүшү деле мүмкүн да деп биякта суроо берилген да. Туура айттыңыз. Негизи адам төрөлгөндө эле иммунитет менен төрөлөт дебедимби? Анан төрөлгөндөн баштап жыныстык жетилүү жолуна чейин иммунитет мындай калыптанат да. Иммунитеттин көтөрүүнүн жолдорун айта кетсем, бул биринчи стресстен алыс болуу керек да. Эң биринчи иммунитетти түшүргөн бул стресс болот экен да. Стресс депрессиядан чыгуу. Эгер сизди стресске кабылткан адамдар болсо, ал адам менен жолукпай эле сүйлөшпөй эле койгон оң. Андан сырткары экинчи иммунитетти түшүргөн бул көп убакытта ооруу, операция болуу жана инфекциялык оорулар менен ооруу. Антибиотикти көп убакытта алуу бул иммунитетти түшүрөт. Андан сырткары жана жаман адаттар жана зыяндуу адаттар андан сырткары жана паразиттардык оорулар адамга курттар кирип кетсе бул жана болгон жакшы азыктардын баарын тамактанып анан адам ошондон алсырап арыктап ошондон иммунитети түшөт.
бойында бар аялдарды түшүшү мүмкүн, эмчегемизген аялдарды түшүшү мүмкүн. Ошолорду жөнөкөй үй шартында көтөрүүнүн жолдорун дагы айтсаңыз. Рахмат. Булардын көтөрүн жолдору эң биринчи туура тамактануу, жанагы белок, май, углевод, витаминдер, микроэлементтердин баары кошулган рациондо туура тамактануу, жашылча жемиштерди көп колдонуу рациондо, жанагы жаңы, свежий бойдон колдонуу, курулган, ышталган жана консервант кошулган тамак аштардан алыс болуу, жаман адаттардан арылуу, туз, сахар ушундай жана өлчөмүн өтүш керек. Эми биздин бүгүн коргоонуу система жөнүндө сүйлөп аткандан кийин негизги сурообузду бербей кетсек туура болбойт. Негизи эле коргоонуу системанын негизги биринчи кадамы эмдөө дебедикпи? Мына ушул эмдөөнүн дагы эң маанилүүлүгү жөнүндө айтып кетсеңиз. Эмдөө бул азыркы дүйнө жүзүн дүңгүрөтүп жаткан бул COVID-19 илдетин эң маанилүү, эффективдүү, бирден бир эң башкы жолу десем жаңылышпайм. Анткени эмдөө аркылуу гана жеңебиз бул ооруну, биз андан башка жолу жок. Анткени бул ооруну эмдөө аркылуу гана жеңебиз да. Андан сырткары эмделгенден кийин жана санитардык эрежелерди дагы унутпай жүрүшүбүз керек. Маска тагынуу, бөлмөнү желдетип туруу, социалдык дистанцияны кармоо, колду бат-баттан жууп антисептик колдонуу, буларды дагы унутпашыбыз керек. Эң жакшы айттыңыз. Асел Кубанычбековна, сизге рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз. Урматтуу замандаштар, өзүңүздөр күбө болгондой, COVID-19 жеңүүдө эң негизги бул жолу алтын эрежени сактоо. Бул дегенибиз колду сабындап жуу, ошол эле масканы кийүү, аралыкты сактоо. Анан албетте дарыгерибиз айтып өткөн эмдөө. Эмдөө эң биринчи негизги кадам экенин эсиңизден чыгарбаңыздар. А биздин көрсөтүүбүз ушуну менен аягына келип жетти. Кайрадан жолукканча ден соолукта болуңуздар.